Assalamu alaikum, kadırman kırgız kalkım. 2-3 günden beri bayağı otam. Sos tarmaklarda arğanday talqular jüret. Mesal üçün WhatsApp. WhatsApp sos tarmaklarda gruplar açılıp atat. Kıtay basıp kelitat. Kıtayga jol jok. Stop. Kıtay deyin gruplar siyaktu payda bol atat. Aybay ökünüştü nerse. Çında öyle. Ökünüştü nerse de. Balkim azırkı uçurda öz bunday videonu kırotkan İnsanların arasında мындай сөз пайда болуп атат, суро. Ха, сага эмне депчи? Сен орусун депчи. Ооба, орус улутунун өкүлүмүн. Бирок жан дүйнөм кыргызда. Жүрөгүм Кыргызстан деп согот менкичи. Анан кийин ошондой нерсе ойлонгондо дагычы бийликте отурган акмактарга жаман жин келет да. Биздин өлкөбүздү алдырып ийишсе. Анын желеги бар, жери жок. Өлкөлөрдүн катарына кирбейли. Бийликте отурган акмактар. Ошол нерсени ойлонгулачы, ойлонгулачы. Бул кыргыз улутка тийишеси гана эмес, Кыргызстандын ар бир жаранына тийишеси бар. Улутун ким болсо дагы, биз өзүбүздүн жерибизди сактайлы. Кытай эли, кытайлык кыргыз бир тууган боордошторубузду аял, эркек, кары жашына карабай чекеден камап жатса, биз бул жакта кытайларды төрүбүзгө чыгарып, алтын кендерибизди казырып жатабыз. Кылтылдап кирер койнуңа, кылтагын илер мойнуңа. Кызыкпа журтум, кызыкпа Кытайдын кытмыр ойнуна дейт. Мен Кытай элине каршымын. Thank you.